Арбаңыздар, арбаңыздар, урматтуу коноктор, ардактуу айымдар жана мырза, урматтуу кардаштар, ардактуу жаштар, ассалам алейкум дагы бир жолу. Албетте, жашоо жакшы жана мыкты күндөрдүн топтому. Бүгүн, албетте, мыкты күндөрдүн, себеп дегенде бизге эң жакын болгон инсандар баш кошуп, үйлөнүү үлпөт тоюн өткөрүп отурган мезгили. Андыктан, кадырман меймандар, дагы бир ирет Алмаз жана Зареманын үйлөнүү үлпөт тоюна дагы бир ирет кош келиңиздер. Сөздү көп узатпайын, дароо эки жашты бул жерге чакырып алайын. Эмесе оор келбесе, мүмкүн болсо, ордубуздан туралы, алаканды аянбастан уралды. Эки жашты жар жар менен тосуп алалы. Бар болгула, эй, жар жар, бар болгула, эй, жар жар, бар болгула, эй, жар жар. Баракелде, баракелде, туугандар, сүйүктү меймандар, келиңиздер, орун алыңыздар. Эмесе Алмаз жана Зарема экөөңүздөр асмандагы кош жылдыздай жангыла, кол чабуулардын коштоосунда сыйлуу орундуктан орун алгыла. Мына бүгүн, сүйүктү меймандар, ардактуу коноктор, эки жаш чоң турмушка аттанат, жар жар аталып олтурат, алардын бактысы дайра болуп агылат. Негизи бир жакшы, бир жаман жолукса, дурус болот. Ал эми эки жакшы жолукса, ырыс болот дейт. Бүгүн эки жакшы жолугуп, ырыс болуп, ырыс чачып, береке чачып, ак дасторконун жайнатып, ысык чайын кайнатып, ак тоюн берип отурган бүгүнкү той ээлерин жана сүйүктүү кудагыйды, жаштын ата апасын алгачкы куттоо сөзү үчүн, бүгүнкү тоюбузду ачып берүү үчүн чакырууга. Албетте, жигити эр жетип, кызы бой жетип, ушундай тойлордо толкундабай койбойт. Андыктан ата энелер толкундабасын, чын жүрөктөн куттуктайбыз деп бир кол чаап коюңуздарчы, туугандар. Чоң рахматыбызды айтабыз. Эмесе, сүйүктүү коноктор, келиңиздер, ак тоюбузду ак бата менен баштайлы, дасторконго бата тилеп коелу. Той тойго улансын, тойго келген конок кубансын, той берген той ээлери кубансын, эки жаш бактылуу болсун, тоюбуз аман эсен өтсүн. Оомин. Дагы бир өтүнүчүм бар, урматтуу куда кудагый жана той ээлери. Ушул жерге де чогулган жалпы журтту кубандырып, суктандырып, ысыктыгыңыздарды, жакындыгыңыздарды билгизип, төш кагыштырып, кучакташып коюуну унутпайбыз. Келиңиздер. Ылайым сындашкан эмес, сыйлашкан, балдай батташкан, 1000 жылдык таттуу кудалардан болуңуздар. Баракелде, кол чабуулар болсун, туугандар. Баракелде. Браво! Тоюң кут болсун, үйгө бакыт куш болсун, тамшанып жүрөк издеген татына кызга куш болсун. Эмесе балдарыңыздарды дагы бир жакын барып, беттен сүйүп, кучактап жана ошондой эле жалпы сүрөткө түшкөндү унутпайбыз. Кол чабуулар менен биздин ата энелерибизди узатып коюңуздар, келиңиздер. Ооба, туугандар, бүгүн кылым караткан кыргыз элинде, меймандос Чүй жеринде чоң майрам, чоң салтанат. Себеп дегенде Алмаз жана Зарема үйлөнүп олтурат. Демек, биздин той себепкерлери, той күнөөкөрлөрү ордунда, коноктор ордунда, баардыгы ордунда. Демек, тоюбузду ачык деп жарыялоого уруксат этиңиздер. Мына ошентип тоюбуздун расмий бөлүгү соңуна келип жетти. Эми алдыда сиздерди көңүл ачуучу бөлүгү күтүп турат. Алаңгыча келиңиздер, күчтөнөбүз, тамактанабыз. Бүгүн жумуш күнү, андыктан келиңиздер, дасторконго караңыздар, тамагыңыздар таттуу болсун, табитиңиздер тартсын жана ошондой эле бир көзүңүздөр дасторкондо болсо, бир көзүңүздөр биздин таланттуу жана ошондой эле сыймыктуу эжебизде болсун. Туугандар, сүйүктүү меймандар, албетте, бүгүнкү той өзгөчө эсте калаарлык болуш керек, унутулгус болуш керек. Ал үчүн жалпыңыздар өз салымыңыздарды кошосуздар деген терең ишеничтемин. Ну, конечно же, вот особенно осенью в Кыргызстане каждый день той, можно даже назвать не Кыргызстан, а Тойленд. Поэтому нужно сегодня максимально выложиться. Выложиться, я не имею в виду деньги, в плане эмоций, больше радости, больше эмоций, больше громче овации дегендей. Камерага көбүрөөк иштейбиз, туугандар, көбүрөөк жылмаябыз, катуураак кол чабабыз. Ошондо эки жаш бактылуу болот, эки жаштын эстей турган диски дагы татынакай болот, өзүбүз дагы, бизге дагы жагымдуу болот дегендей. Анда эмесе, урматтуу меймандар, сүйүктүү коноктор, ар бир топтон бул жерге чакырылган. Алысты жакын кылган кыз, тамакты таттуу кылган туз дейт. Көрсө, тамакты таттуу кыла турган нерселердин арасында музыка дагы бар экен. Урматтуу меймандар, ал музыканы өзгөчө инсан сиздерге аткарып берет азыр. Да, друзья, аппетит, оказывается, приходит не только во время еды, но и во время приятной музыки. Сегодняшние молодожены – это не просто молодожены, они победители телешоу «Свадебный переполох». Эми азыр телевиденияны азыр көп деле киши көрбөй калды. Ошентсе дагы, мына ошол долбоордун атынан белек катары кыргыз эстрада жылдызы Юлия Руцкая келип ырдап турат. Анда эмесе, эки жашты куттуктап, тосуп алыңыздар. Спасибо большое. Добрый вечер. Чоң рахматыбызды айтабыз. Майрамыбыздын шаңына шаң, көркүнө көрк кошкон Юлия Руцкая болду. Можно поверить, как такое возможно деген сөздөр, сүйлөмдөр кыргызча кыска эле. Ой. Же болбосо «Молодой человек, извините, вы не могли бы повторить еще раз?» деген фраза кыргызча кыска эле, я. Же болбосо «родственники со стороны жены или невесты» деген узун сөз айкашы кыргызча кыска эле кудалар. Эмесе, урматтуу меймандар, сүйүктүү туугандар, сөз кезеги Зареманын төркүнүнө берилет. Анда эмесе, жалпы кудалар, келиңиздер, тайлар жана ошондой эле ата журт жана ошондой эле куда кудагыйдын достору, аяштары, келиңиздер, баарыңыздар биригип чогуу чыгабыз, куттуктоолорду айтабыз. Кудаларды шаңдуу тосуп алабыз, туугандар. Көркү кур менен сүйгөн сулуу мөлмөлүм белгилүү болсун ыр. Анын үстүндө ушунчалык абдан татынакай сулуу экенсиздер, анан бир элге эле чыгып, бир эле кутулуп кеттиңиздер деп ойлоп атам. Анын үстүнө дагы эң башкысы, сиздер менин жердешим экенсиздер. Андыктан ана чүйлүктөр укмуш, токмоктуктар укмуш деп, куттуктоолордон мурун бир танцага түшүп берип коюңуздарчы, туугандар. Келиңиздер, сиздер үчүн дагы бир мүнөттүк танцы жарыялайбыз. Келиңиздер. Калма меймандар, сүйүктүү коноктор, эмесе жалпыбыз тойубуздун активдүү катышуучусуна айлануу мезгили келди. Дорогие друзья, уважаемые леди, джентльмены, самое время превратиться в активного участника нашего праздника от стороннего наблюдателя. Для этого нужно участвовать в конкурсе. Конкурсы очень простые, легкие, но было интересно. Давайте поделимся на две команды. Кандай дейсиздер? Мен оң канат, сол канат болуп бөлүнүп алсак, эң туура болчу да. Дагы туураак болуш үчүн, келиңиздер, командаларга ат коюп алалы, ысым ыйгарып алалы. Кимде кандай идея бар, кимде кандай сунуш бар? Идеи какие есть? Пожалуйста, молодежь, сиздерден негизи акыл, мындай идейный жаштар бизде көп. Азим мырза айтам деп турат бир нерсе. Кайсы идея? Кайсы идея? Мактаган кыз болуп атасыз го сиз. Урматтуу достор, келиңиздер, менде бир мындай сунуш бар. Келиңиздер, мен могу оң тарапты ак терек деп атап алайын, могу сол тарапты көк терек деп атап алайын. Капа эмессиздерби? Каршы эмессиздерби? Анда эмесе, алгач, урматтуу достор, сүйүктүү меймандар, командалык духубузду көрсөтөбүз. Бүгүн кыйратат экенибизди көрсөтөбүз. Мүмкүн болсо, ышкырабыз, мүмкүн болсо, кыйкырабыз, мүмкүн болсо, кол чабабыз. Сальто ашып, шпагатка отурсаңыз, андан бетер сонун. Эмесе, туугандар, мына оң тарапта отурган меймандардын баардыгы, улуу кичүү, кары жаш, кудалар кошулуп, баарыбыз, достор кошулуп, «Ак терек командасы кайда?» дегенде үнүбүз калбай калгыча кыйкырабыз. Келиңиздер, анда эмесе, урматтуу достор, бир, эки, үч! Ак терек командасы барбызбы? Жаман эмес, жаман эмес, жакшы. Келиңиздер, сүйүктүү коноктор, бул жерде көк кийимчендер абдан көп экен, ошондуктан сиздер көк терек командасы болдуңуздар. Биякта давайте покажем, кто рулит, да, сегодняшней свадьбой, покажем, кто тут самые настоящие лидеры. Ушунчалык катуу кыйкырып, ышкырып, мастер классты көрсөтүп коелу. Анча мынча биякта кыздардын макияжы агып калсын, анча мынча чачтары түшүп калсын, анда анча мынча тиштерине жарака кетип калсын. Урматтуу достор, сүйүктүү айымдар жана мырзалар, «Көк терек» командасы, маанайы кандай? Браво, браво! Эмесе, туугандар, келиңиздер, ынтымак жерде ырыс бар дейт, бөлүнбөйбүз. «Ак терек», «Көк терек», сизден бизге кол чабуулар керек. Анда эмесе биз баштайбыз, туугандар. Негизи акыркы учурда бизге көп сын айтышат, мисалы үчүн, заманбап алып баруучуларга: «Ой, сиздер бир аз мындай кыргыздын накыл сөздөрүн билбейсиздер, көөнө сөздөрдү билбейсиздер». Эми көп жашаган кишилерге жарашат деп ойлойм. Биз заманбап инсандарбыз, бирок мага жаңылмачтар, табышмактар жана ошондой эле өзгөчө макал лакаптар абдан жагат. Айрыкча тойлордо дагы көп айтылат эмеспи. Жана биринчи оюнубуз ушул макал лакаптар тууралуу болмокчу. Туугандар, азыр көңүлүңүздөрдү экранга бурабыз. Экранда төрт сүрөт пайда болот. Төрт сүрөт биригип, кыргызга тараган, эл билген, элге сиңген макалдар. Мына алгачкы макал пайда болду. Ким тапса, колун көтөрүп жооп бере берсеңиздер болот. Дегиче болбой, «Ак терек» командасы баштайлы деп турат. Анда эмесе жоопту өзүңүздөн угалы, мүмкүн болсо, ордубуздан туралы. Туура жооп? Көз коркок, кол баатыр. Браво, баракелде! Эң алгачкы туура жооп: көз коркок, кол баатыр. Эң туура. Улантабыз, туугандар. Кийинки макал лакап назарыңыздарда. Угадываем пословицы, поговорки. Кыргызские пословицы, поговорки, они очень схожи с казахскими, так что всем, наверное, будет легко. И дегиче болбой, чуть быстрее все-таки были ручки отсюда. Мүмкүн болсо, келиңиздер, ордубуздан туруп коелу. Кабыл этпесеңиздер, кичине эртерээк болуп, биякта кол көтөрүштү. Айырмасы жок, биз деген өзүбүзгө ишенген инсандарбыз да. Кыздуу үйдө кыл жатпайт. Кыздуу үйдө кыл жатпайт, заремалуу үйдө тем более да. Браво, браво! Туура жооп, эң туура. Улантабыз, улантабыз. Ой, кичине эртерээк болуп, биякта эжелер кол көтөрүп атат, кол кубугап. Келиңиздер. Кызы бардын назы бар. Жок, бул макал жөнүндө кеп болуп атат. Чуть быстрее все-таки была рука отсюда. Канакей. Жаз жарыш, күз күрөш. Кыш үшүш. Браво, бул туура. Кол чабуулар.